Найманени уулунун жоголгон эси үчүн кайрадан ойготууга далбас урду. Атың ким эле, эстечи, деп жалынып жалбырып жатты. Атаңын аты Дөнөнбай, ошону билбейсиңби? Сенин атың Маңкурт эмес, Жоламан. Наймандардын жайлоосуна көчүп бараткан көчтө туулгансың сен. Ошол үчүн атыңы Жоламан деп коюшкан. Сен туулганда биз 3 күн өрү конуп, 3 күнү той бергенбиз. Мунун баарысы уулуна эч кандай таасир этпей жатканын билсе да, өчкөн эс учтун бир жеринин кокус жылт эткен учкун жанар ажап эмес деген куру үмүт менен эне айта берди. Бирок эне курулай жер муштап жатты. Ошого карабай кайталап айта берди. Эсте атыңды, сенин атың ким эле? Сенин атаң Дөнөнбай. Айтматовду окуйм.